Ассалам алейкум, Таалайбек, кандайсың, ден соолуктарың, иштериң жакшыбы? Мына, мореки сенден алган эконом печканы бүгүн бир обзор кылып коеюн деп чечтим. Бул мага абдан жакты, бул печка. Эконом печка деген колгап кийип туруп ачат экенбиз мындай кылып, себеби мына мореки ызыйт экен. Мындай кылып ачып туруп, мына күйүшүн карагыч, абдан сонун, абдан жакты. Азыр үй байланыш ызып кеткенде байланыштуу мына мындай астын аябай эле кичирейтип, мындай кылып жаап койдум, себеби ачып койсоң, үй 33 градуска чыкканда муну азайттым, себеби абдан ызып кетти. Азыр колгапты чечип коеюн да, сага мен көргөзөйүн үйдүн градусун. Мына, 30 градуска түштү, бул 33кө чейин чыккан. Ошондо мен печканын оозун жаап, кичине азайттык. Ага чейин моундай электропечка колдончубуз, электрокотел. Бул мына моундай болуп паровой уланган. Бул бүт комнатага светке чекти киргизгенге байланыштуу. Мына муну быйыл колдонгон жокпуз. Кандай кылып үйдү жылытабыз деп отурганда, сенден мына мореки эконом печканы алып колдонуп жатабыз. Абдан жакшы, мага абдан жакты. Мореки морун болсо тиги комнатадан чыгарып, тияктан эки комнатадан өтөт, анан могу туштан примерно өйдө чыгып кетет. Ошондо аркы комнатада жылыйт. Ошо менен могу биякта 15 квадрат, кухня 15 квадрат и ар жагында да 15 квадрат, ошо менен 45 квадратты жылытып жатат. Ишиңерге ийгилик, чоң рахмат.